Ассалому алейкум, туугандар! Мына биз дагы бир объектке келдик. Получается, бул жака навес курабыз азыр. Могул навестин, эменин, насостун үстүн жапканга эки насос бар. Биягында бирөө, тетиги жакта бирөө, могу квадраттын ичинде дагы бир насос бар чоң. Ошол эки насос бирөөсү өчүп калса, бирөөсү эме кылат да, бирөөсү резервный, запаста турат, а бирөөсү моуну толтурат. Тиги эмеде, жайында болгондо, суу тартыш болгондо, ошол жактан качать этип эле, могу емкостьтан ары клубника поле болот моякчы, ошого кетире берет. Вот биз мынтип азыр стойкаларын куюп, бияка бетонировать этебиз. Астына мындай арматураны кошо сваркаладык, тиги эмеден сурулуп чыгып кетпегидей кылыпчы, бетондон. Вот ушул жака куюлат. Ушундай объекттериңер болсо, кайрыла бересиздер. Сварочный работа, анан үйдү нөлдөн баштап куруу, под ключ бүтүрүү, по частям деп үйдүн бөлүгүн деле кура беребиз. Мисалы, үстүн эмесин, кышын уруп койгон болсоңуздар, үстүнө крышасын жаап, крышасы жабылып бүткөн болсо, внутренний отделкасын кылып, бригадалар бар. Уста издеп аткан болсоңуздар, кайрыла бересиздер. Азыр могуну үстүн жаап бүткөндө дагы бир көргөзөм го. Биягын жабабыз азыр. Кесип, бетон кылып куюп кетсек, эртеге келип, күндүзү кайра үстүнө стропилаларды таштап, балкаларын таштап, үстүн жабабыз профнастил менен. Монусуна жеттик. Арадан, получается, бир күн өттү го. Бүгүн обедтен кийин келип, ушул иштерди кылдык. Мына биягына бешти, биягына бешти стойка. Эртең, получается, биягы түздөлөт, бир уровеньге келип кесилип, ылдыйраак болуп, буга салыштырмалуу, а бул кичине бийигирээк болот. Булар дагы үстү бирдей тегизделет. Вот под уровень, под всего дегендей да. Мына түп түз. И мунусу тоже бир линияда. Мынакей, бетон иштерин бүттүк. Биягына 65-70 сантиметрге чейин кирди эмелеричи, бетондун астына. Эртең буюрса, жаап салабыз үстүнө, насип кылса. Насосу, получается, вот бул уровень. Баардык жагы под уровень болуп атат буюрса. Мынакей, тиягы да уровень, биягы да уровень, эки жагы тең уровень и бир линияда, получается. Мына бандит отурат мышык ойноп. Мынакей, туугандар, буюрса, бүгүн эмеге жетип калдык, стропиласын кагып бүткөнгө. Бияктарын полный көргөзүп койсоңуз. Азыр буюрса, если түнү эмеге чейин жетишсек, күгүмгө чейин эмесин кагып салабыз, листин. Келген тетигин көргөзүп койсоңуз, листти теги жактагы жакындаштырып көргөзүп койсоңуз листти. Обрешетканы кагып, листти кагып салабыз азыр буюрса. Так что кайрыла бересиздер. Ассалому алейкум, туугандар! Мына буюрса, жанагы көргөзүп аткан эмебиз бүттүк. 2 күн, 2,5 күн болду почти. Бүгүн үчүнчү күн кетип атат да. Эмелерин тартып көргөзсөңүз, түздүктөрүн, эмелерини, бүт баарыны. Ушул турду буюрса 2 жылда. Астыңкылар темирден, каптал бүт үстү жыгачтан болуп, арзан баада ушундай жабылды. Үстүнө чыгып, тетигин каптал буюрса бүтүп. Кандай, байке, көңүлүңүз толдубу? Кыла бересиздер. Эмес, баке.